Мбанк «Менин салыгым» жаңы кызматын сунуштайт. Бул кызмат аркылуу сиз патентти каттоо, патентиңиздин тарыхын текшерүү, салык төлөө, салык карыздарын текшерүү жана аны төлөө, кыймылсыз жана кыймылдуу мүлк үчүн салык төлөө, патент ачуу үчүн патент алуу баскычын басып, жеке маалыматтарды толтуруп, ишкерликтин тармагын тандап, төлөм жүргүзүңүз. Салык төлөө үчүн салык төлөө баскычын басып, салыктын түрүн же салыктын атайын режимин тандап, төлөм жүргүзүү районун жазып, төлөмдүн суммасын көрсөтүп, төлөө баскычын басыңыз. Ошондой эле «Менин салыгым» кызматында салык карызыңызды текшерип жана төлөй аласыз. Кыймылсыз мүлк үчүн салыкты төмөндөгүдөй төлөй аласыз. Кыймылсыз мүлктүн салыгын төлөө үчүн ИНН жана ЕНИ сыр сөзүн жазып, керектүү коэффициенттин белгисин тандап, төлөм жүргүзүңүз. Кыймылдуу мүлк салыгын төлөө үчүн ИНН, автоунаанын мамлекеттик номерин терип, салык убактысын көрсөтүү менен төлөм жүргүзүңүз.